Миллиондогон жылдар мурун азыркы Баткен районунун батыш тарабындагы бул аймакта Фергана өрөөнүндөгү ири деңиз болгон экен. Кийин жер астындагы плиталардын жылуусунан улам тоо кыркалар көтөрүлүп, суу качып, деңиз кургап калган. Буга ушул жердеги дөңсөөлөрдөгү өзгөчө көрүнүштөр жана деңиздеги кездешүүчү жандыктардын таш болуп катып калган калдыктары далил болот. Азыркы мезгилде ошол бул дүйнөдөгү, бул деги эле Мадыген геопаркы дүйнөдөгү туристтердин, окумуштуулардын, ар тараптуу тарыхчы изилдөөчүлөрдүн көңүлүн буруп келет. Бул аймакка кызыккан, изилдөөнү каалаган, жөн эле көрүп келүүнү каалагандар дагы абдан көп саналып атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул аймакта туристтик дагы бир багыты, потенциалы жогору деген ойдомун. Мадыген геопаркынын аймагында сырдуу жана мистикалык үңкүр бар. Ал Канигут үңкүрү, фарси тилинен которгондо өлүм кени, айрым маалыматтарда Барса келбес деп да аталып калган. Анткени бул жерде күмүш, сурма жана коргошун кендери болгондуктан, кен издөөчүлөр бул үңкүргө байлык издеп келишип, түбөлүк ушул жерде чыга албай калып калышкан. Экинчиден, тарыхый маалымат боюнча, биздин замандын экинчи кылымы, төртүнчү кылымынан тартып тогузунчу кылымга чейин, тагыраак айтканда, 500 жыл бою үзгүлтүксүз иштеген экен. Мындан абдан көп курамдуу рудаларды алып турган, негизинен темир, коргошун, цинк жана башкалар. Анан үчүнчү доору 1949-жылдан баштап 55-жылга чейин Советтер Союзунун тушунда иштетилген. Мына ушул үч доорду иштетилгенине карабастан, мунун али сырыны бир дагы изилдөөчүлөр изилдеп бүтө элек да. Баткенге иш сапары менен келген Германиянын Кыргызстандагы элчиси Габриэла Гелль баштаган элчиликтин өкүлдөрү Мадыген геопаркына саякат жасап, элчи айым аймактын туристтик дарамети тууралуу оюн билдирди. Wir wollen damit motivieren, wir wollen aber auch damit zeigen, wie stark Мадиген жери туристтерге сөзсүз кызыктуу болот деп ишенем. Бүгүнкүдөй бул жерде, бул тоодо туруу мен үчүн абдан уникалдуу тажрыйба. Мен абдан бактылуумун бүгүн күндүн нурунун астында, ушул тоонун үстүндө, Мадыген жергесинде турганыма. Белгилей кетсек, кыргыз өкмөтүнүн чечими менен уникалдуу эталондук жаратылыш мурастары бар аймактарды сактоо максатында жалпы аянты 8160 гектардан турган Мадыген жаратылыш паркы түзүлгөн. Ал эми өткөн жылы ЮНЕСКОнун глобалдык геопарктар тизмесине киргизүү максатында туристтик форум уюштурулган. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЭЛТР, Баткен облусу.